Кандайсыз? Кудай буюрса, лагердин бүгүн экинчи күнү башталды. Өз ойлоруңузду, пикирлериңизди айтып өтсөңүз. Саламатчылык, менде баары жакшы. Лагерь аябай мыкты деңгээлде өтүп жатат жана ошондой эле мен бул жактан көптөгөн досторду таап, көптөгөн достор менен достошуп, Жети областтын кыздары менен. Бул лагерь аябай интерактивдүү өтүп жатат. Анда эмесе өзүңүздүн ушул биз лагерде өтүлүп жаткан тренингдер, оюн зоок, күлкү, дискодебат, ошолор жөнүндө дагы кыскача пикириңизди айтсаңыз. Баары сонун болуп атат. Тренерлер да аябай мыкты деңгээлде тренингдерди өтүп жана ошондой эле алар мыкты тренер экен жана ошондой эле бизге жакшы көптөгөн нерселерди үйрөтүп, мынтип биздин көңүлүбүздү ачып, бизге көптөгөн нерселерди үйрөтүп жана ошондой эле бизге дискодебаттарды уюштуруп берип, ошо кыздардын да көңүлүн карап, аларды шаңдантып, аларды сүйлөөгө, сүйлөө чеберчилигине, уялбастыкка үндөп, колдоп жатышат. Рахмат сизге. Сизге ушул лагерде кандайдыр бир күчтүү жактарын, алсыз жактарын жана өзүңүздүн сунуштарыңызды айтып өтсөңүз. Баардык нерсени жакшы жагынан баштайт дейт. Анда эмесе күчтүү жактарынан баштасам, күчтүү жактары аябай мыкты деңгээлде, аябай мыкты кыздар жана ошондой эле мыкты тренерлер. Ушу биз дагы тренер болуп, ушу биз дагы тренерге кабыл алынып жана ошондой эле ага чеберчилигибизди күчтөнтүп, даярданып жатабыз. Жана эми алсыз жактарын айта кетсем, алсыз жактары, менин оюмча, эч алсыз жак жок, баары сонун. Азаматсыз, сизге мындан кийинки күндөрдө ийгилик каалайбыз. Саламатта болуңуз. Чоң рахмат, все, бүттү.